Саламатсыз ба? 90-жылдары жерлерди жеке менчикке бергенде эл катары мага да эл сөтүн күрүштөгөн. Бирок ал кезде шаарда жашап иштеп тургандыктан мен жерди пайдаланган эмесмин. Кийин айлык барсам мен жерим башка адамдар иштетип жатыптыр. Мага салык төлөгөн үчүн жериң айыл өкмөттүн баласына өттү деп гана айтышты. Эми мен ушул жерден калып калабымбы? Сиздин жеке менчикти эч ким тартып ала албайт. Эгер ал мамлекетке алынса, анда компенсация төлөнүп бериш керек болчу. Биз сизге акысыз кеңеш берүүгө даярбыз. По всему Кыргызстану действуют центры оказания бесплатной юридической консультации. Позвоните по номеру 0312 65 34 47 и узнайте адрес ближайшего центра.